Өмүргө адам болуп жаралып, баштан өттү баё сезим, балалык. Баткак кечкен андагы кез азыр жок, бардыгыбыз туш тарапка тарадык. Ата көрсөк алкыш менен баталып, алыс эле бизден кайгы, капалык. Айылыбыз чаң коронуп турса да, адамдардан сезилчү эле тазалык. Кызыл тартып күнгө күйгөн жүзүбүз, кызыктуу эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, чүкөң ойноп корочу эле күчүбүз. Кой кайтарып уяйдамай ишибиз, коктуларда калган чыгар изибиз. Алып келсе момпо сыйын энебиз, алоолонуп кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагы арыкка, сүзчүң элек каршың аккан багытка. Кезиңер деп ойноп күлчү, кубанчу кеп айтчу эле кемпир менен абышка. Эмнегедир түшүнө алган эмесмин, эх, балдар деп үшкүрүнүп калышса, байкуш жандар бир үшкүрүп алганго, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таш тегеле мончобуз, апам жуунтам дегенде эле коркобуз. Ары бери качып колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр көнүп апам эки үч чапканда, азап эле түшкөн сындуу капканга. Корок эле койчу мени жуунтуп, корочу эмес азыркыдай акчамда. Тоого барып терчүң элек карагат, толгон токой бадалдарды аралап, бир чаканын толгонуна сүйүнүп, биз ал ишке кылчуң элек канагат. Бою узак, денибиз сак саламат, ошол кезде конгон сындуу мага бак. Жүрөгүм ак аруу кезим турбайбы, жүргөн менен чырпык минип талаалап. Улуулардын жолун тосуп кезчү эмес, улуулар да жаман нерсе дешчү эмес. Кийиз ал убакта чогулуп, кишилерди азыркыдай тепчү эмес. Аялдар аз, ал учурда кепчү эмес, апаларым кыйындыкты сезчү эмес. Анда боз үй чечкендерди көрчү элем, азыркыдай кийимдерин чеччү эмес. Адамдардын нур чаччу эле жамалы, ачык болчу жарык күндөй кабагы. Ал убактын асыл эле адамы, азыркынын жакшысындай жаманы. Буркуратып же самордун түтүнүн, бизге айтып кептеринин түзүгүн, дем күч берип мендей эрке балага, деп койчу эле айланайын күчүгүм. Бөлүп берип көмөч нандын күкүмүн, байкуш апам өзү жечи күкүмүн. Карегимден тең айланып турчу эле, каарыганда аламын деп түшүмүн. Улам улам балалыктан алыстап, улууларга жакындадым карыштап. Андагыдай аруу кездер азыр жок, аттиң арман кайда калды табышмак. Андагыдай толуп ташпай дарыя, акыл айткан азайчудай азайгандай карыя. Ар намысты төмөн коюп бул кезде, ар бир ишти кылчу болдук жарыя. Анда коюн айфон менен алмашты, азыр бизге толгон бале жармашты. Эшикке чыгып ойной турган бала жок, эч көтөрбөйт жер төшөктөн жамбашты. Ал кездеги оюнчукту чаң басты, ата эне да билет уулун алдашты. Кола берип ыйлап жаткан балага, колдоруна смартфонун карматты. Азыр бизге жетпегендей аруулук, алдыбызга тепселгендей баалуулук. Бала кездей чын ниеттен иш кылсак, бардык нерсе оңолчудай жаңырып. Бала сымал таза боло албадым, балалыкты жүргөн менен сагынып. Уурдап алган баё сезим куракты, убакытка кетем кээде таарынып.